Kırgız elinin kanırış 40 yılda bilinet деген eski sözü var. Азаттыкта көрсөтүлгөн алдамчылык боюнча эл аралык издөөдө жүргөн Айыркен Саймайти аттуу жигит Кыргызстандан $700 миллион каражат чыгарып, акчаларды адалдаштыруу менен алектенгенин мойнуна алган. Азаттык бул иликтөөсүн өлкөдө коррупциялык иштерди жана аны менен алектенген адамдарды табууну көздөгөн жалгыз күч катары көрсөткөн. Бүгүн биз аталган иликтөөдө көз жадымда калып кеткен фактыларды айтып беребиз. Саймайти чыгарган $700 миллион кимдики эле? Алдамчылык менен издөөдө жүргөн Саймайтинин өзү айткандай, бул акчалар өзбекстандык ишкерлердин Кыргызстан аркылуу товар алуу үчүн жөнөтүлгөн акчалар болгон. Дагы бир айта кетчү жагдай, $700 миллион Кыргызстан аркылуу 2011-жылдан 2017-жылга чейин чыгарылган. Өзбекстандан чындап эле ушунча миллиондогон долларлар Кыргызстан аркылуу өтөбү деген суроо менен биз өз алдыбызча изилдөө жүргүзүп көрдүк. Сотрудниками правоохранительных органов была пресечена попытка сбыта валютных денежных средств. Незаконно вывести за границу более $500 000. Өзбек телеканалдарынын маалыматтарына таянсак, бир жылда бир нече миллиондогон долларлар Кыргызстанга ташылат. Өзбекстандан Кыргызстан аркылуу миллиондогон долларлар чыгарып турат. Буга далил катары Өзбекстандан алынган төмөнкү видеолорду көрсөңүздөр болот. Так, в ночь с 27 на 28 августа текущего года оперативными сотрудниками Службы государственной безопасности было проведено мероприятие, в ходе которого в населенном пункте Гязнон Янгикурганского района на подступах к узбекско-кыргызскому участку государственной границы были задержаны Лукмон Муминов, Одель Муйдинов и Низом Муладжонов. Как выяснилось, члены этой организованной преступной группы намеревались переправить в Кыргызстан крупную партию иностранной валюты. По предварительным подсчетам, сумма изъятой валюты у дельцов теневой экономики городов Ташкент и Коканты на Манганской области составила около $5 300 000 США. Был остановлен передвигавшийся по автодороге Андыджан-Карасу автомобиль марки Nexia 3, управляемый Рахматлу Ахмедовым. В ходе осмотра машины обнаружены одна пластмассовая емкость объемом 30 литров и 2 целлофановых пакета с иностранной валютой на общую сумму $2 116 501 США. Как стало известно, обнаруженные денежные средства, полученные Рахматлу Ахмедовым в Шахриханском районе, были переданы из города Ташкента. Минуя таможенный контроль, иностранная валюта должна была быть вывезена в Республику Кыргызстан. При досмотре машины в нагревательном приборе обнаружены 23 свертка с долларами США. Выяснилось, что эти деньги принадлежали пассажиру данного автомобиля Абдулхаю Мукадасову. В ходе оперативного мероприятия в доме Алиджона Дыхканбаева также обнаружены 24 свертка с долларами США. Выявлено, что Абдулхай Мукадасов получил эту валюту у Ульмаса Кадырова в городе Коканде. Последний был также задержан. Общая сумма незаконных денег составила $1 763 000. В ходе выявленного еще одного факта при осмотре автомобиля 56-летнего Абдурахмана Юрматова, уроженца Кыргызстана, ныне проживающего в Ферганском районе Ферганской области, найдены 35 свертков, в которых обнаружены $1 771 650. А Абдурахман Юрматов должен был перевести эти деньги незаконными путями в Кыргызстан. Я отвозил эти деньги в село Тош-Степа, как раз то место, где я родился, на территории Кыргызстана. В ходе проведенных оперативных мероприятий в качестве вещественных доказательств у нарушителей было изъято в общей сложности $3 534 650 США. Ошондой эле Азаттыктын иликтөөсүндөгү көрсөтүлгөн алтындардын дагы кайсыл жактан келгени бизге кызык болду. Көрсө өзбекстандык ишкерлер Кыргызстан аркылуу акча гана эмес, чоң салмактагы алтындарды дагы чыгарып тураарына күбө болдук. Азаттык Матраимовдуку дегиси келип көрсөткөн алтындарды баарыңыздар байкасаңыздар керек. Көрсөтүүдө Али Токтакунов өздүк булактарына таянып, бул алтындар Кыргызстандын алтындары деп ишенимдүү көрсөткөн эле. Бул видеону көргөн адам чындап эле Кыргызстандан кайсы бир атка минер ушундай көлөмдө алтындарды чет жака чыгарып кеткенби деген ойдо калат. Бирок биз Өзбекстандын телеканалдар аркылуу көрсөткөн видеону байкасак, 2018-жылы Өзбек коопсуздук кызматы дал ушундай көлөмдөгү алтындарды кармаганын билдирген. Кармалган алтындарга жакшылап көз салсаңыз, Азаттыктын булактары көрсөткөн алтындар менен формасы дагы, үстүндөгү кара түс менен жазганы дагы окшош болгон. Демек бул алтындар бир жерден чыккан десек толук болот. Тагыраагы Өзбекстандын Фергана облусунан. Демек Азаттык бул жерде да бул алтындар кыргыз чиновниктеринки деп элдин башын айланткан. Жана мындай алтындар Өзбекстандан байма-бай эле чет жака чыгаруу үчүн Кыргызстан аркылуу өтөөрүн айткан эмес. Маалымат булагыбыз аны Кыргызстандан ташылган алтындар башкалары дагы бар деп билдирди.
Как выяснилось, Акбаржон Тураев получил эти слитки от жителя села Чемион Бобр-Мырзо Абдусаломова, спрятал их в салоне своего автомобиля и доставил в приграничный регион. По заключению экспертизы, общий вес золота пробой 999,6 составляет 4 килограмма 778 граммов. Задержанные лица планировали передать этот груз жителю Кыргызстана, некому Шукурджону Халмеддинову. Я очень сожалею о содеянном. Я опозорил своих родителей, свою семью в глазах всей Махалли. Меня оставили вот в таком положении. И сейчас их нет. Ни Бабура, ни Шукура. Никто не приходит и не говорит, что, мол, это было мое. Не говорит, что это я давал. Никого нет. Вот и сижу я тут. Эмне үчүн Азаттык радиосу жогоруда биз көрсөткөн фактыларды иликтеген эмес. Же Азаттыктын максаты бир гана Саймайти аркылуу Матраимовду жаман көрсөтүү болгонбу? Себеби Азаттык чет элге акча которуу жөнүндө иликтөө жасаганда бардык фактыларга көңүл бурушу керек эле. Демек Саймайти Хабибулла Абдыкадыр менен 2017 жылдан бери иш жүргүзбөй калгандан кийин да, жада калса Азаттыктын миллиондордун изи менен аттуу иликтөөсү чыккан учурда да миллиондорду Кыргызстандан чет жака которуп иштеп турган. Ошол жолугушууда далай суроолорго жооп алынган эле. Анын үстүнө ошондон бир нече күн мурда Кыргызстанда анын акча ташыгычтарынын бирин өлтүрүп кетишкен. Коопсуздук үчүн санаага баткан Саймайти өзүнүн өтмүш бизнеси жана ошондо чогуу иштешкен таасирдүү адамдар тууралуу маалыматтарды толук ачыкка чыгарууга даяр болуп калган. Ал эми Саймайтинин кылган мыйзамсыз иштеринен улам жакын туугандары Кытайда түрмөдө жатары дагы белгилүү болду. Мындан улам Азаттык эмне үчүн Саймайтинин 2017 жылга чейин чыгарган акчаларын иликтеп, андан кийинки чыгарган миллиондогон акчаларына кызыккан эмес деген суроо туулат. Же Саймайтинин чыгарган акчалары Өзбекстандын ишкерлерин Кыргызстан аркылуу чыгарган акчалары экенин кыргыз эли билүүсү Азаттыкка кереги жокпу? Чындап акча бул Өзбекстандан өткөн чорный ход менен өтүүдө. О акчалар чорный ход менен өтмөсө Өзбекстанда доллар көтөрүп жүрүш канунсуз. Onun üstünden onu karı yol bilen ötküzüp Kırgızistan'a çıkıp Kırgızistan'dan bank arkalı ahlak durup başka memleketler kurdurup gayrı başka memleketten yani Kırgızistan'a kelgen akçalar hem var da bu yakta. Саймайти эмне үчүн Өзбекстандан келген акча жана алтындарды Али Токтакуновго көрсөтүп жатып, бул акчаларды кайдан келгенин айткан эмес же. Айтса дагы Али Токтакунов өз кызыкчылыгына бурмалаганбы? Азырынча бизге белгисиз бойдон калууда. Себеби өзүңүз күбө болгондой, чоң суммадагы акчалар Кыргызстанга көбүнчө Өзбекстандан келет. Бирок бул ишке Азаттык Матраимов жана Жээнбековду аралаштырууга чоң аракеттери көрүп жатканы байкалууда. Ошондой эле Азаттыктын ишенген булактары өздөрү күмөндүү кишилер экенин дагы байкасак болот. Мисалы көрсөтүүдө интервью берген Жогорку Кеңештин депутаты Дүйшөн Төрөкулов кийин билингендей Саймайти менен көп жылдан бери дос болуп жүргөнүн мойнуна алды. Мен аны бул жактан Кыргызстандан чыгып кеткенден Стамбулда деле көргөм. Стамбулда деле көргөм. Учурашканбыз, мамиле кылганбыз. Мен айтып атпаймын, мен жакшы эле мамилем болгон. Достук мамиле бар болчу деп айтып. Жакын достук мамилебиз деле болгон. Көп чай ичкенбиз. Бирок Азаттык Жогорку Кеңештин депутаты эмне үчүн эл аралык аферист кылмышкер менен жылуу мамиледе болгонун көрсөтүүсүндө сураган эмес. Ошондой эле көрсөтүүдөгү Саймайтинин өнөктөшү деп көрсөткөн Назия Турдалиева дагы мурда соттолгон экени башкы прокуратуранын сайтында жазылып турганын көрдүк. Айтайын дегенибиз, Азаттык көрсөткөн каармандары жана булактары өздөрү коомдо көп күмөн жараткан адамдар экенин байкасаңыз болот. Буга дагы бир далил Саймайти Азаттыктын биринчи көрсөткөн миллиондордун изи аттуу көрсөтүүсүндө аял экөө 3 жыл ичинде Руслан Матраимов жетектеген Исмаил Ата фондуна 2 миллион 338 миң 700 долларды которгон деп көрсөткөн. Аял күйөө Айеркен менен Вуфули Исмаил Матраимов атындагы фондко 2 миллион 338 миң 700 доллар которгон экен. Бул бизге анык болгон гана сумма. Бирок көрсөтүүдөн кийин Али Токтакунов далил катары көрсөткөн бул кагаздар жасалма болуп чыкканына баарыбыз күбө болгонбуз. Бул кагаздардагы колдор жалган экенин Азаттыктын кийинки көрсөтүүсүндө Саймайти өзү дагы мойнуна алып, ал кагаздардагы колдор анык эместигин жана ким жасап койгонун билбей тургандыгын айткан. Баарыбыз эле билебиз, банк аркылуу акча которгондо эч качан банк кызматкери акча жөнөтүп жаткан кишинин ордуна кол койбойт. Болгондо да 2 миллион доллар которуп жатып, кол койбой эле банкка акчаны таштап, өзүңөр Кыргызстанга которуп койгула деп кетип калуу акылга сыйбаган иш. Бул жерде Саймайти берген документ жасалма экенин Азаттык билгенден кийин анын башка кагаздарын текшербей туруп, шашылыш түрдө жарыялаганы дагы таң калыштуу. Саймайти журналисттерге берген электрондук документтердин экөө талаш жараткан эле.
Азаттык биринчи көрсөтүүсүндө Саймайтиге ишенип жалган маалымат тараткандыгынан коомчулуктан кечирим да сураган эмес. Жөн гана бул фактыны эч нерсе болбогондой өткөрүп жиберишти. Болбосо Кыргыз Республикасынын мыйзамында жалган маалымат же жалган документтерди тараткан үчүн журналист жана редакция кылмыш жоопкерчилигине тартылаарын жакшы билишсе керек. Же жалган маалымат болсо да өз кызыкчылыгына жетүү үчүн журналистика мыйзамдарындагы көзгө илбей коюшканбы азырынча белгисиз. Эми Хабибулла Абдыкадыр жөнүндө. Хабибулла Абдыкадыр менен мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кандай достугу бар болгон деп маалыматтарды издеп турганыбызда интернетке мына бул сүрөт жарыяланды. Бул сүрөттө өзүңүздөр көрүп тургандай эле Атамбаев, Хабибулла Абдыкадыр жана жубайы Раиса Атамбаева кучакташып турганын көрүүгө болот. Бул сүрөт жарыяланары менен айрым Facebook колдонуучулары сүрөттү фейк деп, монтаждалган деген ойлорун жаза башташты. Бирок Кыргызстанда чыккан күмөндүү маалыматтардын аныктыгын же жалганын текшерген факт-чек маалымат сайты бул сүрөттү бир нече ирет изилдеп чыгып, анын монтаж эмес экенин далилдеди. Ошол эле учурда Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев Азаттыкка Атамбаев менен Хабибулла Абдыкадыр достугу чын деп интервьюсу дагы жарыяланды. Интернетке тараган сүрөт фейк эмес. Алардын ортосунда чындап эле тыгыз мамиле, карым-катнаш болгон. Ошол кездеги мамлекет башчы Атамбаевдин жеке колдоосу болбосо, бийлик анын иш-аракетине таптакыр эле көз жумуп коймок эмес. Ошондуктан Атамбаев Хабибулла Абдыкадыр менен мамиле түзүп, анын каражатын пайдаланып турганы айдан ачык эле көрүнүп калды. Анан эле мен аны билбей калыпмын. Аны менен мени башка бирөө тааныштырган деп четке чыга берген туура эмес. Атамбаев кезинде чет элдик бай досторум жардам берип жатат деп байма-бай кайталап, улам айтып жүргөн досу мына ошол Хабибулла Абдыкадыр болуп чыкты. Бул жерде кандай кызыкчылыктар болгону эми ачыкка чыгып жатат деп билдирген Жанар Акаев. Жап жашырган кыңыр иштериңер эртели кеч ачыкка чыгат Кудай бар. Кыргыздын байлыгын, Кыргыздын жерин ким сатканы бардыгы ачылат. Атамбаев менен Хабибулла Абдыкадыр дос жана партнер болуп жатса, эмнеге Азаттык бир гана Матраимовду күнөөлүү кылып жатат? Же чындап эле Матраимов менен Хабибулла Абдыкадыр чогуу болуп, Атамбаев Хабибулла менен эч кандай иш алып барган эмеспи деп дагы суроо салып көрдүк. Бул суроого жооп алыш үчүн Райымбек Матраимовдун качан жумуштан кеткендигин тактадык. Көрсө Матраимов бажы кызматынын башчысынын орун басарынан 2017 жылдын 23 ноябрь күнү премьер-министр Сапар Исаковдун буйругу менен жумуштан кеткен. Демек Атамбаев Матраимовго жини келгенден кийин Азаттык айткандай Хабибулла Абдыкадырды Матраимов калкаласа, анда Атамбаев Хабибулла Абдыкадырды дагы камап, же анын жүк ташуучу фирмаларын Матраимов менен кошо жок кылды беле деген суроо жаралат. Жок, тескерисинче Матраимов иштен алынгандан 2 айдан кийин премьер-министр Сапар Исаков Хабибулла Абдыкадырга тиешелүү Ака Minerals жана Huawei фирмасы менен Бишкектеги акылдуу шаар долбоорун ишке ашыруу макулдашуусуна кол коёт. Бул кол коюудан кийин Сапар Исаков ушундай фирма менен кызматташып жатканына аябай бактылуу экенин дагы жашырган эмес. Себеби Ака Minerals бул долбоорго $60 миллион бере тургандыгын жарыялаган эле. Я хотел бы вот вам сказать искренне, что я сейчас счастлив от того, что мы имеем дело с очень крупной компанией, которая зарекомендовала себя на международном рынке, которая показала, как работают такого рода системы в других городах мира. Сапар Исаков минтип Хабибулла Абдыкадырдын Ака Minerals фирмасы менен келишим түзүп жаткан учурда Алмазбек Атамбаев өзүнүн Форум аттуу фирмасын 28 жаштагы Хабибулла Абдыкадырдын адамы Субихи Пархатиге 54 миллион сомго сатып, ал менен бизнес партнер болгон болчу. Өзүңүздөр көргөндөй эле Хабибулла Абдыкадырды Матраимов жалгыз калкаласа, эмне үчүн Сапар Исаков Матраимов кызматтан кеткенден кийин бир жакшынакай эле бактылуу болуп, Хабибулла Абдыкадыр менен кызматташууну улантышкан. Сапар Исаков Матраимов кызматтан кеткенден кийин Хабибулла Абдыкадырдын Ака Minerals and Mining компаниясына Мегакомдун 100% акциясын сатууга аракет кылган. Райымбек Матраимов кызматтан кеткенден кийин ошол убакытта өлкөнү башкарып турган Атамбаев жана премьер-министр Сапар Исаков эмне үчүн Хабибулла Абдыкадырдын Ака Minerals аттуу компанияларын жок кылышкан жок. Ал учурда жаңы шайланган президент Сооронбай Жээнбеков да кызматына кириши элек болчу. Жана анын көп бийлик булактарына Атамбаевке караганда таасири аз болчу. Бажынын башчысы Сапар Исаков өзү дайындаган Кубанычбек Кулматов, УКМК жетекчиси Абделсегизбаев, Финполицияда Замирбек Осмонов жана премьер-министр өзү Сапар Исаков баш болуп, бардык бийлик Атамбаевдин командасында болгон.
Демек бийлик толук колунда туруп, Хабибулла Абдыкадырдын бизнестерин жана тууган уруктарын тазалоонун ордуна Сапар Исаков менен Атамбаев мурдагыдан да жакын мамиле курушкан жана бажыга тиешеси жок алтын казуу бизнестерине дагы жардам беришкен. Азаттык радиосу болсо 2 жылдан кийин Хабибулла Абдыкадырдын колунда иштеген Саймайтини таап чыгып, Кыргызстанда болгон коррупциялык схемаларды ачык деп, бирок ал схемалардын чыныгы түзүүчүсү жана башчысы болгон Атамбаев жөнүндө бир да сөз же далил таппай калганы бизге түшүнүксүз. Азаттык өзү айткандай, Матраимов бажы тармагын көзөмөл кылса, анда Мегаком жана Акылдуу шаар долбоорлорун ким көзөмөл кылды эле? Албетте ошол убактагы президент Атамбаев жана премьер-министр Сапар Исаков болчу. Бүгүнкү күнү ушул жагдайларды көңүлгө албай, Азаттык радиосу бир тараптуу иликтөөлөрдү жасап жатканы көп нерселерден шектендирет. Азаттыктын иликтөөсүндөгү дал келишпестиктерден улам максаты Матраимовду коррупционер катары элге көрсөтүп, азыркы президент Сооронбай Жээнбековдун бийлигин сынга алуу гана экени байкалып турат. Матраимовду каралаган Азаттыктын иликтөөсүн эмоцияга алдырбай көргөн адам жалаң гана болушу мүмкүн. Болсо керек деген анык фактысы жок сөздөрдү гана көрүүгө болот. Ал берем деди эле, ал жакта дагы фактылар бар деди эле деп гана бардык божомолду Матраимовго жүктөп салган. Өзүңүздөр көргөндөй, Айыркен Саймайти Кыргызстандан чыгарган акчалар кыргыз ишкерлеринки дагы эмес, Өзбекстандан келген акчалар экени талашсыз. Саймайти өлөрүнө бир нече күн калганга чейин деле Кыргызстан аркылуу ташып жаткан өзбек ишкерлеринин акчаларын ошто кимдин балдары кылкалап жана Саймайти өлгөндөн кийин деле миллиондогон пайда көрүп жатканын Азаттык ишенимдүү булактарындагы депутаттар жана саясатчыларынан сураса айтып берет деген үмүттөбүз.